Мекендештер, ассаламу алейкум, арбаңыздар. Урматтуу мекендештер, кайрадан мамлекеттик думада Россия Федерациясында жаңы сунуштама, мунусунда болсо Госдумадан мигранттардын өзүнүн өлкөсүнө тыйын которгон акчасынан 3%-ды Россия тарап кармап калыш деген сунуш кирип жатат. Ушул боюнча кыскача сүйлөшөбүз. Сөз баштаардан кичинекей жарнама. Барыз эле Кыргызстанга тыйын которобуз. Бүгүнкү күндө Байтүшүм компаниясы, Байтүшүм банкы кыргыз мекендештерге абдан сонун акцияны уюштуруп жатат. Бул тыйын которгон мекендештердин арасынан тандап туруп, биринчи орунга бир айдын ичинде 50 000 рубльди байге коюп атат, утушка коюп атат. Экинчи орунга болсо 30 000, үчүнчү орунга 20 000. Барыз эле тыйын которобуз, бирок ошону утуш менен которолу. Балким утуштун ээси сиз болуп каласыздар, анан кийин жеңүүчүлөрү сөзсүз түрдө биз ушул биздин каналдан чыгарып турабыз. Андан тышкары ошол Байтүшүм компаниясы менен дагы бир продукт ойлоп чыгардык. Кыргызстандык мекендештер, Россияда жүрүп карта ача албай жүргөн мекендештер болсо, төмөнкү номерге чалыңыз, биздин офиске келиңиз, ушул боюнча жардам берип, консультация беребиз. Урматтуу мекендештер, Россия Федерациясында атайын согуш операциясы башталгандан кийин мамлекеттик думадагы депутаттарга мамлекеттин органдарды урушу боюнча, аларга претензия айтышы боюнча көп жерден чектөө коюп койгон. Ошондон булар мигранттарга асылган бир эле темасы калды мигранттар боюнча. Эми Госдуманын ичиндеги «Справедливая Россия» фракциясынын лидери Сергей Миронов ушу мигранттар чет элге өзүнүн өлкөсүнө тыйын которсо, ошонун 3%-ын Россиянын эсебине алып калыш керек деп сунуштап жатат. Баш аягы эсептей келсе, жалпы мигранттардын чет элге которгон эсебинен эгерде 3%-дан эсептесе 45 миллиард рубль мамлекеттик бюджетке түшөт деген санды чыгарыптыр. Эми алардын ичинен Кыргызстан 3,5 миллиард АКШ долларын жылына которот. Эми бул азырынча сунуш канчалык күчүнө кирет азырынча белгисиз. Бирок ошонсо дагы жакында Госдумада чоң шайлоо, сентябрда шайлоо, ошонун алдында көпчүлүк депутаттар мигранттардын атынан хайп кармап, ошонун негизинен атын чыгарып, очко утканга аракет кылып атат. Бул дагы ошол очко утам деген депутаттардын ою. Бирок ошол эле учурда бул мыйзам эгерде сунуштама кирсе дагы депутаттардан бүт баары колдош керек кириш үчүн, андан тышкары президент кол коюш керек, ошонун негизинде анан күчүнө кирет. Эгерде даже ушул система кире турган болсо, азыр эмес, келечектеги 1-2 жылда бул жөнүндө камсана байлап койсок болот. Бирок ар кандай учур болушу мүмкүн, ошого да моралдык даяр бололу. Жакшы жаңылыктарды силерге айтканга аракет кылабыз. Көрүшкөнчө мекендештер. Урматтуу мекендештер, жакшы жаңылык: балдарды мектепке орноштуруу боюнча, жогорку окуу жайга орноштуруу боюнча диаспора 2 долбоорду алып бартабыз. Биринчиси, кичинекей балдарыбызды мектепке өткөрө албай калсак, диаспоранын атынан Кыргызстандын билим берүү министрлиги менен биргеликте сүйлөшүп, ошонун негизинде бул Москва жергесинен орто мектептерин ачтык. Төмөнкү номерлерге чала бересиңер. Экинчи долбоорубуз болсо Вернадский университет менен сүйлөштүрүп, балдарды колледжге тапшырсак болот. 9-класстан кийин же болбосо жогорку окуу жайга тапшыртып, өзүбүз дагы окусак болот. Дистанционно окусак болот, очно окусак болот, очно-заочно окусак болот. Цель въезда учеба деп киресиңер, эч кандай маселе болбойт. Ага дагы төмөнкү номерлерге чалып сурап биле бериңиздер. Бул жаатында жумушубузду алып бартабыз.